Дагы бир угарман бар, угарман кулак сизде. Угарман байланыш үзүлүп калды. 68-06-06 дагы бир угарманыбыз чыкты. Угарман, көрөрман кулак сизде. Жаш балдар дагы чыгат бизде ушинтип. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракат. Устаңыздан Аллах ыраазы болсун. Рахмат бир тууган. Мен сурарым дубалыда өзүмүн күндөмүн жашатылган бир анан жолдошум баягы күндөмө кээде кайсы пикирлер пайда болот анан ошо жолдошум азаматка сизден дуа сурайын дедим эле. Аллах ыраазы болсун сизден. Рахмат сизге, жолдошуңуз азаматка жана бардык угармандарга жана көрөрмандарга, ошондой эле укпаган жана көрбөгөндөрдүн баардыгына Кудай таалам жакшылык берсин, хидаят берсин. Аллахумма роббан нас адхи бил бас. Кудай таалам бизден ооруну кетир, бизден проблеманы кетир. Аллахумма ихдинас. Кудай таалам бизди хидаят адамдар хидаятка жибер. Кудай таалам бизди шерменде кыла көрбө. Тилектерибиздин баарын кабыл кыл деп ушинтип иншаалла сурайбыз. Аллахумма ризукна илма نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا قداي تران بزگه генен рызык бер бизге деген терең иман бер пайдалуу илим бер жана кабыл боло турган ибадаттар насип кыл деп иншааллах тилек кылабыз. Дагы бир угарман бар, угарман кулак сизде. Алло, ассалам алейкум, рахматуллах. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Кудайга шүгүр, өзүңүз аман эсенсизби таксырым? Кудайга шүгүр, Алла ыраазы болсун. Чагаса сизди биз Алла ыраазылыгы үчүн үй бүлөбүз менен жакшы көрөбүз сизге. Мен да жакшы көрөм сизди. Сау болсун. Рахмат бир тууганым. Устаз сизден сурайын деген бир. Апабыз кичине акыбал болуп, ушул кичине апабыз ооруп атты эле да, анан ушул апабызга баягы кандай кылып садака кылыппы, же болбосо бир кандай кылып бир жардам берип турсам, ушундай бир кандай кылсам болот, бир кандай жолдор бар? Доктурга көрсөтүп атасыңарбы? Ооба, көрсөтүп атабыз. Анан баягы доктурда чын эле айтсак эме тиги эме болуп калды да, баягы доктурдан эми жардам бере албайбыз деп калды да. Дем салдырып атасыңарбы? Дем салдырып баягы убагында баягыда бир салдырганбыз, анан азыр убак эме тиги бир аз өткүзүп эми да салдыралы деп атабыз. Да, дагы өткүзүп эле салдыра бергиле, доктурга көрсөт, ошондочу дем салдыра бергиле, иншаалла жакшы болот. Анан дагы садака берсеңер жакшы болот. Алып келип биздин мечитке бергиле, биздин медреседе талебелерибиз бар, ошолор жеп дуа кылат иншаалла. Баардыгы 5 мал жамаат окуган аалым жигиттер иншаалла. Же башка эле медреседе алып берсеңер дагы болот. Жакын медреселер болсо дагы, эми же? Ооба. Сизден Алла ыраазы болсун. Рахмат. Апабызга шипа берсин, ден соолугун берсин Кудай таалам. Аталарга шипа берсин Кудай таалам. Ал эми өтүп кеткен апаларыбыз, аталарыбызды Кудай таалам өзүнүн ырайым кучагына алган болсун. Дагы бир угарманыбыз бар, урматтуу угарман, сөз сизде. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Рахмат. Устаз, сизден сурайын дедим эле да. Мен негизи жашман эле ошол ыр чыгарам да, анан мага көп көз тиет да. Ыр чыгарам дегениң ыр жазасыңбы же мындай ыр кандай деген сөз чыгарам деген? Ыр жазам. Жазам деп айтсаң кыргызча. Анан ошондо мага көп көз тиет да, анан эмне кылышым керек? Жана ошондой эле мага жакшы тилектериңизден айтып коюңуз. Сен биринчи бизге ыр окуп берчи, бир жакшы ыр окучу бизге, гана угалы. Макул. Оку. Апа деген. Апаны окуп берчи гана. Пайгамбарым айткан экен: эне сенин дейсин, эне күтөт баласын, күтөт анын келишин. Ким энесин сыйласа, ал атанын жемишин. Ким энеңди сыйласаң, Алладан сый көрөсүң. Энең үчүн баласың, башка үчүн бөлөксүң. Сен энеңди сыйласаң, мээримдүүсүң башкалардан. Байлык үчүн жанын берген, акча үчүн жан талашкан. Кимдин апасы бар болсо, анда сен байсың. Кимдин апасы бар болсо, анда сен барсың. Апаң барда апаңдын батасын ал, аны сыйла, кадырла, уккон сөзүн. Менин балам кызым деп сыймыктансын, ааламдагы бактылуумун десин өзүн. Апаң сенин канатың бийик учкан, абдан бийик көк бийик учкан алгыр куштан. Апаң сенин коргоочуң калкан сымал, апаң сенин жарыгың шам чырактай. Апаң кайык көлдө жүрсө эч чуктугун, маңдайы ачык эне пейли кеткене. Рахмат, баракелде, баракелде, көз тийип эсин, көз тийип эсин. Абдан жакшы, аябай толкундантыңыз бизди. Сизге көз тийип аткан албетте ошондо жазсаңыз көз тиет. Ошондуктан сиз намаз окуңуз жана эрте менен кечке зикирлерди айтып жүрсөңүз жакшы болот. Ошону менен көз тийгенден өзүңүздү сактайсыз. Кудай калемиңизди курчусун. Анан мен сизге бир азыраак кеңешим: атайын бизде мынакей
Талай Гүлчап Дарова деген, андан кийин Жипарис Исабаева деген акын эжелерибиз бар. Мына ошол акын эжелерибизге жолугуп, ошолорду окутуп, ошолордун кеңешин уксаңыз, булар сиздин ырларыңызды мисалы үчүн дагы-дагы түздөп берет. Фатима Абдалова деген эжекебиз бар, акын эжекелерден мына ушулардан бир кеп кеңеш алсаңыз, мындан дагы сиздин жанагы тиги эмнеси мындай бир талантыңыз ташкындайт деп мен кеңеш берер элем. Анткени устаздан илим алуу, устаздан тарбия алуу бул бардык илимди сөзсүз түрдө керек. Элеми көз тийбеш үчүн сиз дайыма намаз менен жүрүңүз, дайыма дуа кылыңыз. Айрыкча мына китеп бар, көп китептер бар, таңкы жана кечки зикирлер деген. Муну ошол таңкы жана кечки дуалар дайым аткарып жүрсөңүз, иншалла сизге көз тийбейт. Калемиңиз курчуй берсин, кадамыңыз арыбай берсин. Дагы бир угарман бар, угарман кулак сизде. Assalamu alaikum hacim. Waalaikum assalam wa rahmatullah barakatuh. Sizden bir soru sorayım dedim ben. Kulak sizde. Bir mu'min Müslüman yotup getir, cayga koygan mezgilde bir yerde yüzünü açıp koyat eken. Bir yerde yüzünü açmay koyat eken. Şunun kimisi tura? Жүзүн ачпай койгону туура, ачылбайт жүз. Болгону жанагы боо байлаган жиптер бар го, ачылып кетпей, ошолорду чечип, ошол жерде жийин эле чечип кой, ошол жерде калат, алынбайт кайра. Ал эми жүз ачылынбайт. Болгону кыбла тарапка бир аз бурулуп коюлат, азыраак эле. А бирок ал нерсе ачылбайт. Урматтуу бир тууган, ошондуктан Кыргызстанды угуп тургандардын баардыгы эсиңизден чыгарбаңыздар. Маркумду койгондо маркумдун жүзү кепинден ачылынбайт. Ошондой эле ошол жанагы мүрзөнүн ичине тетигиндей ачкыч ташталбайт. Адам көбөлүп атат, ошол токтоп калсын деп ачкычты бекитип кошуп көмүп койгон. Албетте бул Кудайдан сурабай эле башка бирөөнүн ачкычтан сураганда бул ширк болуп калыш ыктымалы дагы бар. Көп жерде мына ушундай кылышат. Албетте бул туура эмес, жөн эле дуа кылыш керек. Урматтуу бир туугандарым, дагы бир угарман бар, угарман кулак сизде. Кайрадан байланышка чыгасыз деп ойлоп атам, урматтуу бир тууганым. Кайрадан байланышка чыгасыз сиз, башка угарманды кабыл алабыз. Алло, ассалому алейкум. Ваалейкум ассалам ва рахматуллах. Кандай шүгүр, өзүңүз аман эсенсизби бир тууган? Жакшы, жакшы. Сизден суранайын дедим эле, бир мага жакшы дуа кылып койсоз, бир 10 жыл болуп калды, бир балалуу болду элек. Үйлөнгөнсүзбү? Үйлөнгөм, 10 жыл болду. Доктурга текшертип көрдүңүзбү? Текшерип көрдүм. Бир үйдө көтөрүлөт, бир ылдый түшүп кетет, такыр түшүнбөйм. Маскага барып аба алмаштырып көр деди, аба барып алмаштырып да көрдүм. Пайдасы. Намаз окуп атасызбы? Намаз, жума намаздарга барып турабыз. Иншаалла дуа кылабыз. Аллахумма арзукна илмен нафиан ва ризкан васиан. Раббана хаб лана мин ладунка зурриятан тайибин нака самиа дуа. Биз угуп турган, көрүп турган бардык перзент жоктурга Кудай таалам ахли салих перзенттерден берсин. Уул жоктурга уул берсин, кыз жоктурга кыз берсин. Кудай таалам ажырашкандар жараштырсын, таанышкандар табыштырсын. Кудай таалам бардык перзенттерибиз бизди сүйүндүргөн, бизди уга турган, адалдан ырыскы таба турган, ошого себеп боло турган ыймандуу перзенттер болгону Кудай таалам насип кылган болсун. Аллахумма роббан нас азхи бил бас вашфи анта шафи ла шифаа илля шифаук шифаа ла югадиру сакама. Кудай таалам ооруңузга шифа берген болсун. Рахмат бир тууган, аман болуңуз. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Алло, ассалам алейкум. Алейкум ассалам, кандай чогуз? Кудайга шүгүр, аман эсен. Өзүңүз жакшысызбы? Аман эсенсизби? Сизден бир суроо сурайын дедим эле. Кош. Мен баягы шаарда эми иштеп квартирада турам да, бирок акча чогултканан Темир банктан депозит ачкам да, бирок андан пайыз албайм, эчтеке кылбайм, жөн эле чогулткан эле. Анан ошол, бирок менин акчамдын башка бирөөлөргө иштетилет го, кредит мүлүккө. Ошо кандай болуп калат эми? Мен күнөөкөр болбоймунбу? Сиз өзүңүз үйдө сактай албайсызбы? Сандыкка салып же маасыңызды салып сактай албайсызбы? Аны коркпойсуз? Андай кылып көргөм, бирок керектелгенде эле иштелип кетет, бирөө сураса бере коем, анан же бир нерсе керек болсо иштетип берем. Тиякта турганда албайсың да, өтө керек болгондо эле аласың. Түшүнүктүү, демек сизде себеп бар. А бирок тияктан сиз депозиттин албайм, процентин албайм деп атпайсыз, анда башка бирөө алып аны тиги кыздарга жумшап, сойкуларга жумшаган жери жокпу? Жок, мен просто анын банк өзү иштетет да, мен ал акчамды турганда алар өздөрү оборот кылат да, депозитке берип же бирөөгө процентке берип кредит берет да,
Ошоңуз кандай болуп калат деп айтам. Ошоңуз сиз аяка калтырбаңыз дагы, ошол тиги сизге процент бере турган болсо алып туруп, аны мындай бир көчөгө, жолго, мындай бир тамак ашка эмес, башка жакка жумшап коюңуз деп айтат элем мен. Жок, мен процентин албайм, жөн эле мындай. Кошелок да жөн эле чогул тамагыңыздачы. Эми айда жок иши чогул төбөңүз анда. Айда жоктун иши. Эгер де үйгө чогулсаңыз жакшы болмок. Болгону сиз мени түшүнгүңүз келген жок, анткени акчаңыз ошол жерде турганда сиз карасаңыз, каалабасаңыз, аны башка бирөөлөр ошо банк иштетип, анан түшкөн пайдан өздөрү алып чөнтөгүнө аны башка жака жумшап атышат деп айткым келип атат да. Ошону башка жерге жумшатпай өзүңүз алып туруп бир мусулмандардын ишине бир жолго салсаңыз жакшы болмок. Баткак болуп аткан жолдор көп, новостройкаларда ошого апарып таш төктүрүп берсеңиз дегенди айткым келди эле мен сизгечи. Анткени сиз зарылчылык үчүн коюп атасыз, башка жол жок сизде Демир Бактан башка. Бирок ошо Демир Бактагы башка бирөө сиздин акчаңыздан түшкөн пайданы өзү жеп атат, анын аракы ичип атат, аны вискиге коротуп атат деп айткым. Балким аны митингге коротуп, каяктан билебиз. Ошон үчүн аны өзүңүз алып тиги новостройка дагы жаман жолдорго таш төктүрүп берсеңиз туураараак болот эле деген пикир, урматтуу бир тууганым. Дагы бир угарман бар, угарман кулак сизде. Алейкум ассалам алейкум. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Сизге сиздин суроом бар эле да. Айтыңыз тууганым. Мен 2-3 жыл болуп калды ажырашкан да. Азыр башка үйдөнүп анан кызым бар да. Бирден ажырашкан себеп балам жок болчу да. Ошо бала жок болчу да, ошон үчүн ажырашканбыз. Анан ошо талак жөнүндө кандай болуп калат менен агасы баягы эми өзүнчө менен ажырашып калдык да. Эми ошондо жашабайм деген сөздөр айтылынганбы, кет болду бүттү деген сөздөр болгонбу? Ооба, болгон. Анан мындай да талак деп эми талак айтылынган жок, бирок деген сен кет, сен да бактылуу, мен да бактылуу болоюн, эми тагдыр ушундай экен деген сөздөр болгон да. Ооба, ошол бир талак байым болот, эми айтыштын кереги жок, бактылуу болуңуз. Бактылуу болуңуз. Кайра айтканым, ошол талак бир талак байынга эсеп болот, буну мубараа деп коет. Эгерде жубайлар ортосунда эми жашоо болбой калды, сен да бактылуу бол, мен да бактылуу болоюн, ар ким өзүнүн бактысын тапсын, эми кечиришелик деп жакшылык эки жака бөлүнүп ажырашса, мына ушул дагы бир талак байынга эсеп болот, урматтуу бир туугандар. Дагы бир угарман бар, угарман кулак сизде. Салам алейкум. Чувак, алиге бир суроо берем дедим эле. Айттыңыз, кулак сизде. Айта берем. Айтың, айтың. Мына аялыны сахар болуп кутуда бармактарын кесип өттүң. Шуну мүрдөгө көмүш керекпи, ар ким бир деме боюнча камап туруш керекпи? Бирөөлөр айтат мүрдөгө барып көм дейт. Бирөөлөр айтат көм болбойт, аны сактап тур дейт. Шуну сурайын дедим эле. Бир тууган муну көмүш керек, туурасы көмгөн. Ошо мазарга апарып кичине кездемеге ороп ит жеп кетпесин деп чуңкураак кылып көмүп коесуз, аны сактаган туура эмес. Анан бирөөлөр айтат аны көмүп койсоң ал тиякта сызда зак жерде чирип кетсе адам денеси чийри берет экен палан түкүн дейт. Ага маани бербеңиз, аны апарып көмүш керек шарият боюнча. Аны керосинге кургатып ийилип алган такыр туура эмес, аны көмүш керек. Туурасы мына ушул. Аллах таала апабызга, эжебизге шифа берсин, кудай таалам сабыр берсин, оорусунан алыс кылсын иншаалла. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Ассалам алейкум. Уалейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Кичинекей балага прививка алсак болобу, ошону сурайын дедик эле. Бул боюнча мен жактырбайм бул нерсени, бирок сиз интернетке кирип көрсөңүз өтө көп маалыматтар бар бул жөнүндө. Анткени кээ бир молдокелер алыш керек дейт, а башка бирөө болбойт дейт, а мен өзүм жактырбагандардын катарындамын негизи. Сиздин сурайт элеңиз, сиздин оюңуз. Мен оюм айтып бүттүм сизге, эки жолу айттым мен. Ооба, бактылуу болуңуз. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам, радиону басаңдатасызбы? Алло, айтыңыз. Алло, неме бул? Мен Чубак хажыдан сурамакчы эдим да. Айтың. Биздин мусулманда өлгөн кишини мүрдөгө алып барганда отура турган кылыш керек деди. Ушулар суроо бергенде отурабы, отурбайбы, ошону сурайынчы деген сураганга болобу? Жок, андай отура турган кылыш керек деген сөз жок. Ал жанагы чала молдо дин бузар деген сөз бар да биздечи. Чала молдолор динди бузат дагы отуруш керек, бияк эки периштенин орду деп айтат. Жок, эгерде ошол кудай таалам периштелер жөнөткөндө ошол мазарды кең кылып отургузуп коет, аны кудай таалам өзү билет. Анан отуруш керек, анан баш тийбеш керек. Жок, негизи мазар адам бата турган деңгээлде эле казылат да. Бизде тиги мазарды мүрзөнү чоң казып коюп үстү түшүп кетип ал түлкүгө ийим болуп, анан түлкүнүн балдары тиги маркумдун башын тогуротуп футбол кылып ойногон, ошондон келип чыгат да. Ошон үчүн маркумдун өзү бата турган гана казылып ошол жака киргизилсе ошондо
ылайык болот. А периштелер келип олтургузганда Кудай Таала ошол кабырды кенен кылып олтургузуп, ылайык да ал Кудайдын иши, ал биздин ишибиз эмес. А биз шариятка бап муафык гана көмүшүбүз керек. Ошого маркум отура турган болуш керек деген түшүнүк бул туура эмес түшүнүк. Рахмат, Алла разы болсун. Рахмат, Алла разы болсун. Дагы бир угарманыбыз бар, көрөрманыбыз бар. Кулак сизде. Ассаламу алейкум, урматтуу устаз. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Биздин эки сурообуз бар да, устаз. Жалган жаланы өлкө башчыга гана эмес, жөнөкөй адамдарга жаппан туура эмес делет го биринчиде. Өзүңө каалаганды башка кааламай ыйман толук болбойт деген хадис да бар да, маанисинде. Эми бул чындык айтылбаш керек деген сөз эмес да, чындык ачуу жемиш таттуу деген сөз туура го. Ата эле бирөөгө жала жаап, ак жерден күйгөндөргө кандай эскертүү кеңеш бересиз да, эскертүүлөр бар исламда. Экинчиси, сиз жогоруда айтканыңызда жети чоң күнөлөр деп, же ошолордун катарын сыйкырчылыкты айттыңыздар. Сыйкырчылыкты ошо жасап жүргөн адамдар гана күнөлүү, же ошол сыйкырчыларга барып анын кызматын пайдаланып башкалардын башын айландырып, ушу үйлөлөрдү ажыраштырып, же жинди кылып койгондор бар да, орусча алып. Ошондой аларга дагы же бул сөз тиешелүүбү? Чоң рахмат сиздерге. Рахмат бир тууганым. Жалган жала жабуу бул президентке дагы бирдей арам, президенттен башка спикерге дагы, өкмөткө дагы, муфтиге дагы, аалымдар кеңешинин төрагасына дагы жана мага дагы баардыгыбызга бирдей арам болот. Ошондуктан жалган жала жапканда падышага эле эмес, башкаларга дагы жалган жала жабуу, ошолдорго курулай доомат кылуу мына ушул баардыгына арам болот. Анан албетте падышага эл астында жүргөндөргө көбүрөөк күнөөкөр, анткени булар башкаларга үлгү боло турган адамдар да. Ошондуктан азыркы учурда жанагыдай жала жабуу туура эмес, чындыгында бизде журналисттерибиз мени кечирип койсун, бирок кээ бир учурда ошол чектен чыгып кеткен учурлар бар дагы, бир илинбеген сөз менен эле башка бирөөгө жала жаап койгон учур. Ошондой эле биздин чоңдор дагы кээде башка бирөө үчүн жала жаап койгон учур бар. Албетте бизде мыйзам боюнча бирөөгө жала жабуу үчүн же бирөөнү айыптоо үчүн соттун чечими чыгыш керек. Мына ошондой нерсеге биз басым. Ошондой эле шариятта деле кимдир бирөөнү айтуу үчүн ошол ишти мындай бир анык билип, кайсы бир күбөлөрдүн негизинде гана айтканга туура келет. Бирок көчөгө чыгып эле ал мындай тигиндейди айта берген, бул гыйбат болот дагы, бул шарият боюнча арам болуп, эгер ошол адамда ошол иш жок болсо, анда бунун баардыгы курулай доомат болот. Бул арам кыяматта. Бул адам жана гыйбат кылган өкүмү ошол өзүнүн өлүп калган бир тууган этин жеген менен барабар күнөө. Өлүп калган бир тууганын этин жеген менен барабар күнөө. Бул өтө жаман арам чоң иш. Ал эми сыйкыр маселеси боюнча чындыгында сыйкырчы өзү бул ыймандан чыгат, капыр болот. Ал эми ага баргандар ошого ишенсе, ошол боло берет десе, ошонун кызматын пайдалангандар булар да ыймандан чыгат. Бирок аны боло берет дебей, бирок жөн эле пайдаланса бул адамдардын дубасы көпкө чейин кабыл болбойт. Анан шарият боюнча ошол сыйкырчынын дубасын пайдалангандар, ошого баргандар, сыйкырчылык кылгандар, ысытма суутма кылгандар, башка бирөөнү окутуп оорутуп койгондор, ошолордун баардыгы бирдей күнөөкөр болот. Сыйкырчы эле күнөөкөр болуп калгандар периштеде болуп жүрө бербейт. Кээ бир учурда намаз окуган аялдар көп барат да, ошол эжелерибиз, карындаштарыбыз барып эле күйөөлөрүн окутуп, анан апалар барып өздөрүнүн балдарын окутуп, анан тием деген бир абышка кишилер же жөн адамдар үйлөнө турган бойдок болуп ошону окуткусу келип окутуп, ага бирнекени кошуп тамак берип окутуп, башка кылган, булардын баардыгы өтө чоң күнөө, өтө арам күнөө. Ошону боло берет деп кылган болсо ыймандан чыгып кетет. Кудай Таалам ушундан сактаган болсун баарыбызды, баарыбыз сактаган болсун. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Угарман, ассаламу алейкум. Ваалейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Биздин сурообуз бар эле сизге. Айтыңыз таксырым. Мынабу бизде бир адам өткөн болсо кабырга барган, кабырдын чындай эле даярдап коет да, ошону кандай түшүнүү керек? Кабыр даярдап коет дедиңиз, э? Айванын эле калтып коет да мына. Түшүндүм мен, түшүндүм. Дагы сурооңуз барбы? Ошону сурайын дедим. Рахмат таксырым. Урматтуу угармандар, көрөрмандар, байланышка чыкканда радиону басаңдатып койсоңуз, телевизорду басаңдатып койсоңуз, анткени бул жака чыкканда бүтүндөй ааламдын баардыгына сиз жаңыртып бизге ыңгайсыздык, дискомфорт жаратып атасыз деген сөз да. Ошентип койсоңуз жакшы болот. Кабырды даярдап казып коюу бул зыян эмес. Адамдар төрөлө элек балдарга кийим алып коет, өлө элек адамдар өздөрүнө кепин алып коет, үйлөнө элек балдарга апалар сөйк алып коет, келсе жолук саламдак жолук алып коет. Ошол сыяктуу өлүм ак, демек кабырды казып койгон зыяны тийбейт. Анан кабыр казып даярдап, мазар даярдап койгон болсо, мүрзөнү тиги эмелер адам өлүп кетет экен деген туура эмес. Бул Таластын казысы бар, Талай ажыбыз бар, берекелүү киши айтат.
Biz ушинтип келек дейт. Анан тигиндей 5-6 кабыр казып койсок, 5-6 адам өлүп кетти катарынан. Элдин баары кызы чуу кылып, мына сен кабыр казып коюп бар, өлүп кетти деп, анан казырбай койду дейт. Чындыгында жанагы маркумдар 3 күнгө чейин калып кетип, ал жыттанып, сасып ичишип, ичине таш коюп, бастырып, туз коюп кыйнаган абал мына ошол кабырды казгандан оор болгондон жана кабырды чоң казгандан келип чыгат да. Ошондуктан кабырды айдап казып койгон болсо, эч кандай зыяны тийбейт. Урматтуу бир туугандар, балким бул акыйкатты моюн калган болуп эсептелет. Кепинин даярдагандай эле өтүп кеткендей мындай кыласыңар деп усуят айткандай эле бул кеп. Мына атактуу аалымыбыз Абдышүкүр ажынын атасы Ислам мырза атабыз ошол өзүнүн кабырын өзү тирүүсүндө өзү казып даярдап койгондугун баарыбыз билебиз. Бул чындыкты моюн алуу деген сөз, урматтуу бир туугандар. Калем бар ошону билип, ошол жерге андамында бар кабырга жатып көрүп, андан чыгып алып туруп, мародерлик кылсам кандай болот экен, коррупция кылсам кандай болот экен, бирөөгө жана жапсам кандай болот экен, бирөөгө зулумдук кылып, анын башын ооруп апарып, мисалы үчүн каматып койсом кандай болор экен, же уруп алсам кандай болор экен деген пикирлердин баардыгын адам өзүнүн кылган ишин ошол кабырына жатып алып, эшигин жаптырып коюп туруп, элестетип кайра чыкса, ошондо азыркы бизде көптөгөн проблема болбойт. Мисалы үчүн митингге чыккандар, бирөөгө жала жаптыргандар, аркасына адам жиберип аларды кыйнагандар, бирөөнү коркуткандар, уурдагандардын баардыгы мына ушул. Ошон үчүн жанагы ушундай кабыр каздырып, ошол кабырга айрыкча журналисттер, башкалар, доомат айткандар барып жатып турса, бул жанагыдай профилактикалык мындай бир жакшы ишкана болот. Ага молдолор дагы жатып туруш керек деп ойлойт элем мен. Ошо көрүп туруш керек деп. Дагы бир угарманыбыз бар. Угарман, кулак сизде. Ассалому алейкум устаз. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Менде бир суроо бар эле. Айтыңыз. Бир сабагыңыз бир эле жолу өттүңүз да ошол сабагыңызды, мына парламентаризм, ислам жана парламентаризм дегенче. Ооба. Ошол сабагыңызда ушундай деп айттыңыз да, парламенттик башкарууда бул адамдар мыйзам чыгарат, а исламда Аллах тааланын Кураны менен ооба баягы эмне бийлик жүргүзөт депчи. Менде суроо да, бүгүн биздеги деги эле дүйнө жүзүндөгү адамдар азыр парламентаризм, президентский айтор өздөрү мыйзам чыгарып башкарып атышат да. Бул мен айтайын дегеним, Курандан да жогорураак бир мыйзамдарды ойлоп табууга кудуреттүү адам деген ой да. Ошол мен бүгүнкү күндө көрүп атабыз да, мына митингдин артынан митинг, кайра эле чыгарып атат, бирин камап, бирин чыгарып, айтор элдер мына Жалалабадта аялдар чыгып жолдорду тосуп, түшүнүксүз болуп атат да. Анан сиз дайыма чыгып радиодон, телевизор баардык жактан сүйлөп атасыз, сиздин сүйлөгөндөрүңүздү угуп, ислам ушундай болсо анда биз бул жакта кимдерди карап отурабыз деген дагы ойлор келет экен да. Рахмат сөзүңүзгө. Жалалабадта аялдар чыгып атат, анан Жалалабад эмес баардык жерде азыр кыргыз саясатчылар ушундай аялдар этегине кирип кетти баардыгы. Ошол саясат кылам дегенде эле обончулар түзөк алып ошону менен ишке ашып кетип атышат. Бул албетте аялдарды коргулгандыкка жатат, эркектер гана чыгыш керек. Аялдар антип чыккан жакшы эмес. Аялдын орду үйдө, төрдө, үйдүн куту болуш керек. Аял затты антип кыйнаган жакшы эмес, урматтуу бир тууганым. Анан жанагы парламентаризм, ислам жана парламентаризм деген сабак албетте бир лекция окудук, бирок андан кийин азыр жума кутбаларында ошол шайлоонун астындагы ошол эле тема кулай. Жанагыдай шайлоо өнөктүгүндөгү адамдар өздөрүн үгүт тасат өнөктүгү, ошол учурда жарнамаларды колдонуу, добуштарды сатып алуу жөнүндө дагы бир канча сабактар болуп атат. Мен ойлойм, барып булардын баардыгын интернеттен карасаңыз чыгат. Биз ошого арнап атайын мен багытталган лекцияларды даярдап окуп айтып атам. Анан бул деген ошол ислам менен жашай турган болсо эле парламент жок болсун деген сөз эмес. Азыр мисалы үчүн Сауд Аравиянын мисалында мажилис шуура, ушу биздикинде парламент, ошол жерде мыйзам чыгарат. Анткени Курани Карим пайгамбардын осуяттын негизинде мыйзам катары жанагыдай бир тартипке, формулировкага келтириш керек, бир үлгүгөчү. А ошол парламент, эгерде парламенттегилер ошол Куран эмнени сүйлөйт, Куран акыйкатты сүйлөйт, хадис эмнени айтат, хадис акыйкат тууран айтат. Эгерде ошол акыйкаттыктын негизинде мыйзам чыгарып аткан болсо, ушул Куранга акыйкатка каршы келбесе, анда ошонун өзү шарият болуп эсептелет. Ошондуктан сөзсүз түрдө парламентти жок кылыш керек деген сөз эмес.
эмес. Эгер ошол лекцияны уксаңыз, эгер ошол жерде отурган мисалы үчүн парламентарийлерибиз акыйкаттын негизинде акырет дүйнөнү коркуп, Кудайды эстеп туура мыйзам чыгарса, ошол Куранга үндөшсө, демек ошол туура мыйзам эсептелет, урматтуу бир тууганым. Анан сөзсүз түрдө эле буларды кетирип башка сакалчан селдечен алып келип отургуз деген ал маселе эмес. Демек ошол Куранга жашап атабызбы? Курандын баалуулуктары эмне? Бардыгы адамдын укугу тепселбеш керек. Адамдын бардыгы бирдей болуш керек. Адамды кордобош керек, бирөө сөз эркиндиги болуш керек, бирөөгө курулай доомат койбош керек, адамдардын эмгеги желбеш керек, адамга зулумдук болбош керек, сот адилеттүүлүгү, эркин жанагыдай ой билдирүү эркиндиги, андан сырткары ар бир адамдын өзүнүн укугун сактай алуусу туурасындагы акыйкаттардын бардыгы мына ошол Куранда. Кээ бир адамдар Куран десе эле ошол жанагы батыштагы динге каршы адамдар түшүндүргөн башка нерсени түшүнөт. Чындыгында Куран окуганыңызда бул абсолюттук акыйкат мына ушул жалгыз гана Курани Каримде, урматтуу бир тууганым. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Мен сурам мындай эле. Айтыңыз. Жанагы кыргыздарда жайгашканда азыркы убакта орус жана жаш баланы көмгөндө көмүшүп атат да, ошол тууралуу туура эмеспи? Жаш баланы кантип көмөт? Жаш баланы тегиз казып эле анан капталына жашырып коюшуп атат да. Кыргыздарда жана казанак казып ичине киргизип атат да. Азыр чоң кишилерде деле ошондой кылып калды. Ал деле туура, ошол туура эле. Ооба. Жанагыдай боорун казып киргизип анан бул жака тиги кирпичтен коюп анан топурак тыштап атышабы? Ошондой. Ошол дагы туура, ошол бар. Арабтын өзү бүт эле ошондой. Биз жанагы неме барып чоңойтуп алып периштелер батпай калбасын, кокуй отурганда болбой калбасын, созула калса маркум жетпей калбасын деп чоңойтуп олтуруп чең үңкүр кылып коебуз да, ошол үстүнөн кабыр түшүп кетип, мүрзө түшүп кетип, анан топурак түшүп кетип, ошол себептен болуп атат да. Ошол маркум бата турган казылган болсо ошол жетиштүү болот. Рахмат, Кудай ыраазы болсун. Рахмат, бактылуу болуңуз. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Угарман. Алло. Ассалому алейкум, рахматуллах баракату. Ва алейкум ассалам, рахматуллах баракату. Ажыке бир политика тууралуу, саясат тууралуу бир сурайын дедим эле. Политика туурасындабы? Мына биздин президент Атамбаев көбүнчө мына интервью берип атканда же пресс конференция берип атканда мына Кудай кааласа же болбосо мындай Аллах тууралуу көбүрөөк сүйлөйт да. Ооба. Анан акыркы күндөрү түшүнбөй калдык, мына азыр бири бирин күнөөлөп эле миллиондогон акчаларды моральный ущерб деп бири бирине штраф салып эле ушундай өндүрүп алып атышат да. Мисалы кече жакында бир журналистке штраф салып мындай иши кылып мындай миллиондогон акчаларды эмне кылыпчы. Эми ошол өндүрүп алган акчалар өзүнө кандай адал болобу же кандай болот эми бул жагы? Сурооңуз бүттү бир тууганым. Суроо бүттү, ошону билейлик деди эле. Рахмат сизге. Бул боюнча ооба Заноза басылмасы ошондой эле, бул вечерка азыркынан андан азаттык боюнча ушундай маалыматтар айтылды. Эгерде чындап эле жанагыдай мыйзам астында туура эмес кылып ошол жанагы жазылынган мыйзамга жазылынган чек арадан чыгып адамдын акысына кирип кеткен болсо, анда бул убакта сот ошондой чечим чыгарса бул туура болот. Бирок андай болбой эле көтөн зордук кылып аткан болсо, анда албетте бул арам болуп, ал жеген оокат ал ошол алган адамга арам болбойт. Анан деги эле мынагы бир нерсе акыйкатты айтышыбыз керек да. Мен саясатчы эмесмин, мен финансист эмесмин, мен молдомун. Мен атайын профессионалдуу, ошону окуп келген, бир 5-6 диплому бар, көтөрүп жүргөн, ошол дин менен жашаган, аракет кылып молдомун. Ошол мынакей Аскар Акаевдин убагынан бери, андан кийин Курманбек Байкиев, андан кийин Розап Чебис, андан кийин азыр Алмазбек Атамбаевдин убагында 4 президенттин доорунда тең биздин динге жаман абал болгон жок. Эгерде мына ушуну туура айтпасак, анда биздин көзүбүз көрүп болуп калыш толук түрдө мүмкүн. Мейли саясат боюнча кандай иш болуп атат, башка болуп атат, аны мен териштире албайм. Бирок дин жаатына келгенде мен ушул тагдырга ыраазымын, анткени Кудайга шүгүр, ошол диний эркиндик болгон. Мен
ушул жерде отуруп каалаган сөзүбүздү узунубуз канча болсо туурабыз ошончо болуп сүйлөп атабыз, мына ушул бизде диний эркиндиктин чындап бар экендигинен кабар берет. Анан бирок кээ бир адамдар мына ушул эркиндикти туура эмес түшүнүп алып чектен чыгып кетип аткандар дагы бар да. А бирок Кудайга мимет деп шүгүр дин жаатында бизге келген падышалар ажылордун бардыгы өтө жакшы эле эмес. Мына азыр ыйман фонду ачылып ошол боюнча атайын концепция түзүлүп бизде бир маскап ханаф маскабы сакталып калуусуна өтө өбөлгө болуп, балким мурдагы президенттердин доорунда айтылынбаган нерсе дагы азыркы учурда болуп, имамдарга айлык төлөп берип Түркия мамлекети менен келишип мына ушуларды биз эсепке албай турган болсок, анда биз албетте адилетсиз болгон болор элек. Мен ошол себептен мен Алмазбек Атамбаевге ыраазымын, Ороз Абжиге ыраазымын, Бакиевге ыраазымын, Атамбаевге ыраазымын. Ал эми башка маселе боюнча ошол адамдар өздөрү сүйлөшсүн. Анткени биз балким жанагы биз көрүп аткан картинаны биринчи планын көрүп атабыз дагы, экинчи план биз үчүн балким алар намаалумдур, бизге мындай көрүнбөгөндүр. Балким саясатчылардын сөзүн биз жакшы түшүнбөгөн үчүн, алардын кухнясын билбеген үчүн алардыкын биз жакшы түшүнбөй аткан болуш ыктымалы бар. Бирок дин жаатында мынакей Кудайга азыр Кыргызстан Эсенгей аймагында ушул динибиз мындай бир радикалдуу көз карашта эмес, балким туура көз карашта, табигый көз карашта өсүп аткандагысы, адамдардын диний маалыматка туура багытта кетип аткандагысынын өзү чындыгында бул биздеги чындап эле эркиндиктин бар экендигинен кабар берет. Анткени мен сыртка көп чыгып, кошуна жакынкы өлкөлөр, алыс өлкөлөр, Ыраакка чыгыш, жакынкы чыгыш, Европа, бүт бардыгын аралап көрүп жүргөн адам катары мен биздеги мына ушул жакшылыкты жакшы деп айтыш керек. Анткени Кудай Таалам Куран Каримде айтат: «Вайын шакартум ла азиданнакум», эгерде силер силерге берилген жакшылыкка шүгүр айтсаңар, биз силерге ошол жакшылыгыбызды дагы көбөйтүп беребиз. Эгерде биз азыр диний абал туура эмес, жаман жолдо деп айтсак, анда бизден Кудай Таалам ушул неэмат жакшылыкты алып коюшу мүмкүн. Болгон азыр айыптын бардыгы бизде мына мен окшогон диний ишмерлер. Анткени бизге берилген эркиндикти туура эмес пайдаланып, ошону интригага кирип кетип, бийлик сактап калуу максатында умтулуп жүрүп эле биз мына ушул динге кызмат кылып унутуп койгон болушубуз ыктымалы бар да. Молдокелер жаназа менен жүрүп, нике менен жүрүп, адамдарга даават кылып туура багыт бергенди унутуп калган себептен жаман абалга кетип атабыз. Азыркы биздин радикалдар чыгып аткандагысы, туура эмес чыгып аткандардын бардыгын мен күнөнүн тек гана 90% молдокелерге, диний ишмендерге, дианатчыларга койгон болор элемен, же диниятчыларга койгон болор элемен. Тынчтык Печоро деген агайыбыз диниятчы деп айтат, туура чындыгында мына ошол пикирди мен да колдойт элем. Урматтуу Тынычбек Тынчтык агайдын сөзүн дагы бир угарманыбыз бар бизде. Алло, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Жакшысызбы, ден соолугуңуз жакшы? Кудайга шүгүр, өзүңүздөр аман эсенсиздерби? Рахмат. Мен сизге суроо берейин дедим эле. Биринчи суроом, өткөндө чалып сурагам ушу орус жөндөчү. Анан эми болуп ушу ата энебиз ушу менин туулган күнүмдө келип калды, андан кийин орус сюда бирок тоскоонго туура келип атат да. Анан кийин ушу кошунакына барып тособуз, мен кызмат кылышым керек да аяктанчы. Анан плюс тиги эме болуп атат, балабыздын тушоосун кезебиз деп түшүнчү атат да, ошол күнү тушоо кезебиз дейт. Анан кийин эмдиги жылы биз тин эме экен да, биз тосот экенбиз, биз тин үйчү. Ошолдор жактан да аябай эме болуп атат. Анан кийин туулган күн жөнүндө сурайын дедим эле, ушул айда туулган күндөр көп болот, аябайчы. Анан кийин мындай өткүзбөсөк деле, мындай белек берип эметсек болобу, ата энебиздин туулган күндөрү болот да. Сиз мени дайыма мындай кыйнагыңыз келе берет да, мен сизге өткөндө эле жакшы жооп бергем, кайра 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 айттыра бергендин канчалык кажети бар экенин билбейм менчи. Мен сизге абдан жакшы жооп бергем, эгер ошону түшүнсөңүз өмүр бою жете турган осуят сизге айтылынган эле. Бирок да кыскача айтып берем, тушоо кестирген шарияттан тыюу салынбайт, болгону туура ниет кылыш керек. Анан тушоо кеспесе бала бактылуу болбой калат экен деп үмүт кылбаш керек. Жөн гана тушоо кесип ушундай мындан ары чалынбай жүрсүн деген маани ошонун урматында гана жанагыдай той кылып атам, кызмат кылып атам деп түшүнүңүз. Сиз ниет түздөңүз, анан барып барып ордуна келет. Намаз окуган адамга барып сен жоолук салдым деп айткан туура эмес. Ошол сыяктуу эле намаз окуган адамга барып туруп Нооруз деген мусулман майрам эмес экен, ал деген тиги парстардан перистерден калган экен деп айтуу деле туура эмес деп айтар элем мен. Ошондуктан мен сизге өткөн сабакта айткам, ошону эсиңизден чыгарбаңыз, анан кайра кайра эле мени сүйлөтүп бир маселени мындай бир кереги жок. Анткени кээ бир учурда кээ бир маселени айтпай коеюн өзү урматтуу бир тууганым жакшы болот. Ал эми Нооруз жөнүндөгү маселени баарыңыздар жакшы билесиздер.
бул биздин мамлекетте атайын расмий кызыл күн эсептелинген ким каалоочулар майрам деп, бирок мусулман калкы үчүн бул мусулман майрам эмес болгону от парастарды мурдагы майрам деп айтсак туура болот. Бирок мисалы үчүн Пасха деле бизде расмий майрам, анан чыгып алып бардыгыбыз мусулмандар жумуртканы боеп жеп жүргөн жерибиз жок да, кадимки үйдө дем алыш ошол сыяктуу эле дем алыш кылсаңыз боло берет деген сөз. Урматтуу бир тууганым, дагы бир угарман бар, угарман кулак сизде. Салам алейкум. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Асыр намаз жөнүндө сурайын дедиңиз да, ошону. Кайсыл намаз? Касыр, касыр. Касыр намаз жөнүндө эмне сурайсыз? Касырды дейм. Касыр намазынын толугун түшүндүрүп бересиз кандай болот? Айтайын, макул. Бисмиллахи рахманир рахим. Касыр деген кыскартуу деген сөз. Эгерде адам сапарга 90 километрден ашык жолго ниет кылып жолго чыга турган болсо, өзүн жашаган шаарынан айылынан чыккандан баштап 4 ирекеттүү парз намаздарды 2 ирекет кылып окуп кетет. Ал эми багындат, ошондой эле шам жана витир важип намаздар ошондой өзүндө эле калат. Анан сүннөт намаздарды колдон келишинче окуганы жакшы, бирок убакыт тартыш болуп сапарда кыйыныраак болуп калса, анда окубай калтырса ага шарият уруксат берет. Касыр мына ушундай намаз. Кыскартуу окуган милдеттүү болот. 15 күндөн ашып турса, эгерде бир жерге барганда 15 күнгө чейин аз туруп калсаңыз, анда касыр окуй бересиз. А бирок барып ошол жерге 15 күндөн көпкө чейин мен турам ошол жерде калам деп ниет кылсаңыз, анда барган күндөн баштап толук окуп баштайсыз. Анан кээде бир жака келип калып, шаарга келип каласыз дагы, ооруканага тууганы жатып калса, ана кетем мына кетем деп отуруп, ана кетем мына кетем деп отуруп, анан бир жыл калып кетсеңиз деле касыр окуй бересиз. Качан ошо 15 күндөн көпкө калуу анык болгондо гана толук окуп баштайсыз. Бул жалгыз окуганда же өзүңүз ошого мусапырлар менен чогуу болгондо. Ал эми мечитке барып жергиликтүү имам куйганда анда кадимкидей толук окуй бересиз. Макул, рахмат. Түшүндүрө алдым го дем, урматтуу бир тууганым, рахмат. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Алло. Алло. Кулак сизде. Салам алейкум. Алло, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, айтыңыз, кулак сизде. Мен сизден бир неме салаваттар тууралуу сурайын дедим эле. Мен намаз окуйм дагы, анан эртең менен баамдат намаздан кийин Мухаммад саллаллаху алейхи пайгамбарыбызга китептен салаватты окуйм да, ошол тууругу туура эмеспи? Ошо салаватты азыр окуп бериңизчи бизге, окуп бере аласызбы азыр ушул жерден? Жок, мен китепке карап окуйм да. Ошо китептен карап окуп бербейсизби? Окуңуз, угайынчы. Азыр, азыр. Алыста угаганыңыз. Жок, мына азыр мынакей келип калды. Окуңуз, кана көрөйүнчү кайсы салават экен. Аллахумма салли алла Мухаммадин набия адада ман салла алейхи минал ахьяри ва адада ман лам ю салли алейхи минал ашрари ва адада котаратил амтори ва адада аврокил аджра аштари ва адада альфасил мустагфирина бил асхари ва адада ма кана ва ма якуни илла якуни якуну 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 ва явмин хасри вал коррори ва солли алейхи. Айттар окуй бериңиз. Бир тууганым, Аллахумма салли аля Мухаммад, сиз айткан салават иншаи салават абдан жакшы, калтырып окуй бериңиз. Бирок кечке салават окуп отуруп балдар ачка калбасын, токтор ачка калып уй салбай калбасын. Салават окуңуз, эң жакшы салават. Салаватка биз да кошулабыз. Аллахумма салли ва саллим аля сейдина Мухаммад ва аля алихи ва асхаби ажмаин. Кимде ким салават айтса дуалары кабыл болот, салават айтса бактылуу болот. Салават деген бул зикир, бул деген фикир. Кудай таалам иншалла бакыттала берет. Кудай таалам салаватыңызды кабыл кылсын. Дагы бир угарманды кабыл алабыз. Угарма кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Бериңиз. Сиз Москвадан чалып атасызбы? Ала. Кайдан чалып атасыз сиз? Октан. Каяктан? Оштон. Оштон, айтыңыз, чалыңыз, айтыңыз, сүйлөңүз. Мына бир жакта кой союп жаңгыдай кылатса, башы тегиз, ошо туурабы бул эмеспи? Кой сойгондон эмне кылат дедиңиз? Кой соючу анан жаңгыдай кылышат. Жаңгыдай? Баягы куран китепке баштарын тийгизип атат адамдарчы. Ошо туурабы бул эмеспи? Рах, башка сүрөңүз жокпу?
Рахмат. Жан Кудай кылган бул жакшы, жазга жетип алдык, аман жеттик деп кой союп, мал союп, сүмөлөк кылып көчөгөнөсө бул жакшы. А бирок Куранды коюп башын тийгизген бул тартипте жок. Эми Куранга баш тийгизген өпкөн албетте жакшы нерсе. А бирок ошо сөз түрдө милдеттүү эмес. Андай кылбасаң болбойт деген албетте бул жакшы эмес маселе. А бирок жана кээ бирлер поптордой болуп сууга дем салып алып келип, сууну шыпыргы менен чачып, момундай кылгандар дагы бар экен, бул туура эмес. Ал эми Куран эми азыр илгери жок эле Куран. Ошон үчүн бир айылда бир Куран болбосо жок эле да, ошон үчүн адамдар Куран китепти окубаса дагы көрүп калсын деп эсер убагындагы эсил кайра молдекелердин амалы болчу. Эми азыр баардыгы Куран китеп бар, окуп атат. Демек ага муктаждык жок, үйүндө эле Куран китепти окуп алса баары жакшы болот. Эми молдо илгери ушундай эле адамдарга үйрөтө албайт эле. Азыр молдо антип өткөрбөстөн ар бир ошол айылдагы адамга Куран окуганды үйрөтүп, ошого намаз окуганды үйрөтүп, ошону мусулман кылуусу кажет болот, урматтуу бир тууганым. Ал эми түлөп өткөргөн албетте бул жакшы маселе. Акыркы угарманды кабыл алабыз, андан кийин биз албетте дагы деле Омардын энеке жөнүндө ырыныгабыз иншаалла. Угарман, кулак сизде. Ассалому алейкум. Уалейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Бир эме бар эмеспи жанагы, бир маизди 100 адам 60 адам бөлүп жатыр дегендейчи. Анан баягы китепке жазып атпайбы, бир уй 6 кишиге тийиш керек, анан бир кой 4 кишиге депчи. Эмнеге тиет экен? Жанагы немеде, жанагы немеге Курган айтта майрамда. Түшүндүм, түшүндүм, айта бериңиз. Ошону эми бир койду деле бир 60 адамга жеткизсе болобу деген суроо бар да. Жок, ал жеткизсе болот, 60 эмес 120га деле. Болгон жана курмандык чалганда бир адам курмандык чалса бир кой чалат деген сөз. Эгерде 7 адамдан көп, 7 адам же 6 адамдан аз адам чалса анда бир уй же бир төө чалсын деген сөз. Бирок алардын баарын өзү жеп алсын деген сөз эмес, 7 адам чогулуп бир төө чалып туруп ошону айылдын баары жесе деле боло берет. Экинчи да суроом бар да. Аму бийлик жөнүндө. Бийлик, ии кудай, ии. Бийлик жөнүндө эмне болуп атпайбы? Кыргызстанда бир 15 жылдан бери Кыргызстан жакшы эч нерсе боло албай атат го, бул пута тууралуу эле кыйналыпчы. Мусулмандуу жактан мындай динге неме кылган, сиз тараптан мындай президентке койсо элге кыйла немеси тиебил эле да пайдасы. Мындай жей тургандар эле келип атпайбы көбүнчө элечи. Мындай сизде оюңуз жокпу дейм да, президентке кое турган мындай немеңиз эл шайлайт деп колдойт беле. Оюм жок, таксырым. Элдер колдоп атат деп атат, бирок мен оюм жок, таксырым. Ошондой неме деле кишилер деле жок мындай көп башка мамлекеттерде мусулман немелеринде көп президенттер беш убак окуп кандай немеге неме эмеспи? Биздин деле падышабыз намаз окуп атпайбы? Жок, падышабыз намаз окуган менен бийлик бар. Мен деле ошентип намаз окуган келсе, башкасы намаз окуп алса, башкасы ууруп алса эмне кылабыз ошондо? Демек жалпы адамдарга кызмат кылыш керек. Демек адамдарга мораль эфем аркылуу ыйман жеткирип, жалпы адамдар мусулман болсо ошондо ордуна келет деген сөз да. Анан бир адам оңолуп калганы бар, сасып аткан болсо анда ал болбойт да, анткени элде сөз бар да, бир карын майды бир кумалак чиритет деген. Ошондуктан келиңиз, биз падыша болсо баарын оңдой берем эмес, балким ошол ылдыйдан баштап адамдардын баардыгын жапырт, ислам маданиятын жеткирип, мусулманчылык ыйман калып келген болсок, ошондон иншаалла мен ойлойм мамлекет тезирээп туруп кетет. Экинчиден, 15 жылдан бери мамлекет жарыбай атат дегенге мен кошулуп айта элем, балким жыргап атабыз. Азыр бизде эң көп кафе көп, ресторан көп. Эмне үчүн? Анткени баарыбыздын тыйыныбыз көп. Ар бир үйдө 2 машине, адамда машине көп. Мындай өлкө жок дүйнөдө. Болгону биз эркиндиктин баасын билбей эсирип кетип атабыз. Эсиң бар этегиңи жап деген бизге туура эле турган болуп калды. Урматтуу бир туугандар, бүгүн мына ушуну менен өзүбүздүн түз эфирибизди аяктайбыз. Кудай таалам баарыңыздарга бактылуулук ырлаган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.